Алтын Ордо конушунан ушул үй сатылат, туугандар. Мынакей, бул бөлмөлөрдүн көрүнүшү. Бул сатылуучу үйдүн короосу, бийик заборлор, дарбаза, природный газ да баары бар экен. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда, ээси Тел деп жазылып турат. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Новопавловка, Алтын Ордо конушу, Суусамыр 33 А даректе жайгашкан. Ал жака барсаң, сиздер Фрунзе көчө жана Школьный көчөнүн кесилишинен түндүктү карай жүрөсүздөр, туугандар. Жүрүп барсаңыздар, Профсоюзный көчөсү уландысы болуп калат. Ошондон өткөндө эле сатылуучу үй жайгашкан. Ориентир бул Новопавловкадагы Фрунзе маркетин алсаңыздар болот жана бул Школьный көчө менен дагы бир аз чыгыш тараптан Гоголя көчө менен дагы үй тарапка кирсеңиздер болот. Бул жерден жүргөн көп эле автобус маршруткалар жана үйгө жакын жерден жүргөн дагы автобус бар экен. Профсоюзный көчөнүн уландысы жана Суусамыр көчөнүн кесилишинен бир аз эле түндүктү карай жүрөсүздөр, туугандар. Сол тараптан мынакей ушул чоң үйдү көрө аласыздар. Дарек Новопавловка, Алтын Ордо конушу, Суусамыр көчөсү 33 А даректе жайгашкан. Новопавловканын Алтын Ордо конушу азыркы учурда, туугандар, шаарга карайт. Участогунун аянты кызыл китепте 4 соток, фактически 7 сотоктон көбүрөөк экен. Азыр анын эмнеге экенин айтам видеонун жүрүшүндө. Участоктун аркы төрүндө дагы кошумча жери бар экен. Түштүк чек ара бул жерден дарбаза, калитка, бийик забор. Түндүк чек ара бул кошунага чейин, туугандар. Анан жолдор деле мынакей кенен эле, природный газ келген бар экен, электр энергиясы бар, суусу бар, туугандар. Андан ары бул жакта Профсоюзный көчөнүн уландысы азыр толук түрдө бүтө элек, бирок ал деле жакынкы жылдарда бүтүрүү планы бар экен. Ушундай чоң көчөгө үй жакын болуп калат жана мектепке, туугандар, Чыңгыз Айтматов гимназиясына балдар барышат экен. А бул мынакей үйдүн короосу. Бул жакта узун туурасы 16га 10 болгон кирпичтен салынган мансард тибиндеги үй, туугандар. Короосу мынакей кенен. Алдар аны мондайдан навес кыласыздар, бул кошумча курулуш саласыздар. Кенен мондай бош жери. Суусу центральный өкмөттүн суусу дагы и скважинадан чыгарылган суусу дагы бар экен, туугандар. Документтери боюнча баардык документтери бар. Андан ары мына бул үйдүн негизи кирүүчү эшиги, туугандар. Бул үйдүн кире бериши прихожкасы, туугандар. Чыгыш тараптан терезелер мынакей. Анан бул эшиктен кирсеңиздер, отоплениянын котел үчүн бөлмөгө кирип кете аласыздар. Бул жакка карай кирсек, калган бөлмөлөр, туугандар. Анан үй мансард тибинде салган. Биринчи этаж толук түрдө бүтүрүлгөн жана экинчи этаж мансарды толук бүтө элек, туугандар. Ал жактын тепкичи мына ушул жерден орнотулат экен, могу жерден. Андан ары бери карай киребиз, кенен коридор. Бул коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Бул жакта кухня, туугандар. Кухонный мебелдер, газовый, электрический плитасы, раковинадан толук суу чыгарылган. Түштүк тараптан терезе. Бул жака карай кирсек, душ, ажатканасы ички тараптагы. Мынакей кир жууган машиненин жайы. Так, андан ары бул жакта бир спальный бөлмө, детский спальня экен. Бул жагында дагы бир бөлмө, туугандар. Түштүк тараптан терезеси, көрүп тургансыздардай ремонт. И бул жагында дагы бир спальный бөлмөсү, түндүк тараптан терезеси. Жана эң төрүндөгү бул бөлмө зал экен, туугандар. Бул мынакей залдын көрүнүшү. Залы кенен, мынакей чоң. Батыш тараптан терезелери, түштүк тараптан терезеси орнотулган. Көрүп тургансыздар, люстралар. Андан ары бул жагында отоплениянын котел үчүн бөлмө, жанакы кире бериштен жана сырттан деле кирип чыкса болот экен, туугандар. Бери карай жүрөбүз. Бул жагында да мондай бийик забору. Мынакей, туугандар, прожекторлор, чоң чоң терезелери. Сырткы бул жерде ажаткана, мондай металлоконструкция менен салынган гаражы. Анан үйдүн мынакей бул батыш тарабынан көрүнүшү жана батыш тарабында да мына ушунча кенен бош жер. Так, и кызыл китеп боюнча участок мынакей могу жерге чейин 4 соток экен, туугандар, 4 соток. А могу жагына баардык эле кошуналар өздөрүнүн туш тарабын колдонот экен, туугандар. Бул жагы менен жана 7 сотоктон көбүрөөк деп айтканыбыз ушул, туугандар. Так, баасы бул чоң кирпичтен салынган үйдүн 95 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0705 61 35 88, 0705 61 35 88, туугандар. Лайктан басыңыздар. Ушундай. Үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.